Кыргыз элин алсууга тааныткан залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов бир топ жыл биз имаратынын жанында турган Кыргызстан кинематографистер союзунун төрагасы болуп иштеп турган. Азыр ошол убакта Кыргыздын театр жана кино ишмерлери менен бир жакшы сүрөткө мына биз турган жерден сүрөткө түшкөн. Чыңгыз агабызды ортосуна алып түшкөн кино театр өнөрүнүн залкарларынын ушул сүрөтүн караганда кадимкидей жылуу болуп келип, өткөн доордун жакшы жарык күндөрү көз алдыга тартылат экен. Аны ошол доордо өмүр кечирген улуу муундун өкүлдөрү жакшы билет. Жаш өйдөрүп бара жатканы менен жаштардан кем калбай, изденүү менен иштеп келе жаткан Жамал эженин күлгүндөй жапжаш курагы болчу. Бул мезгил багы кыргыз кереметинин аябай доору сүрүп турган мезгил болчу. Бул сүрөт Чыңгыз Төрөкулович биздин союздун төрагасы болуп турган кези болчу. Ушул жана Лагвиненко көчөсүндө Бөкөнбаева менен кесилишкен жерде кино үйү барго, ошол үйдө ал жерге ошо Чыңгыз Төрөкуловичтун кабинети, анан зал бар эле, баарыбыз ошо жерге чогулчубуз. Болгон кинолордун премьералары, ал кези азыр презентация болуп калды го. Анан кийин бага юбилейный кечелер баары тең жолугушуулар ошо жерде өтчү да. Дүйнөгө белгилүү жазуучу Чыңгыз агабыздын аброю менен ал учурда Кыргызстанга агылып келип турган өнөр адамдарына каада салтыбыз, өнөрүбүз жана манасыбыз менен сыймыктанар элек. Көп келчү делегациялар, анан ошолор менен жолугушу бүткөндөн кийин Чыңгыз Төрөкуловичтун кабинетинен чыгып алып ушу кино үйүнүн алдында сүрөткө түшчүбүз. Өткөн күндүн жакшы жактарын ар дайым эстеп алабыз, анан да андан дем күч алып, каниет кылып эртеңдерге сапар алат эмеспизби? Сүрөттө биз сыймыктанган залкарлардын баарынын жаштык курактары экен. Карап турсаң, кандай залкар адамдар көп өтүп кетти. Чыңгыз Төрөкулович кетти, Төлөмүш кетти, Бакен эже кетти. Азыр эми Геннадий Садырович бар. Абек Султан бар дегендей. Кыргыз кино театр өнөрүнүн гүлдөп турган учурунда тартылып калган бул сүрөттү көргөндө искусствону баалаган ар бир адам кайдыгер карап кете албайт. Кино жана театр өнөрүнүн керемет доорун жараткан залкар инсандардын кайтылангыс түшкөн фотосүрөтү кийинки жаш муунга таверик, эстелик болуп калат деген ой тилектебиз.